Мадина базарындагы Мадина кафесинин ээси Хуфур Абдрахиманды урдоого жана өлтүрүүгө шектелип карамалган 4 киши Бишкектеги номер 1-чи тергөө абагына 2 айга камакка алынды. Мындай чечимди Свердлов райондук соту чыгарды. Свердлов райондук соту тарабынан Бишкек шаарынын номер 1-чи тергөө камак жайына 2 айлык мөөнөткө камак алуу түрүндө бөгөт коюу чарасы тандалып алынган. Ал эми башка өздүгү такталып тергөө бөлүмүнө жеткирилген жарандар сотко чейинки өндүрүштүн алкагында тергелип жаткан иш боюнча күйөө катары суракка алынган. Азыркы учурда аталган кылмыштын бардык фактылары боюнча бардык зарыл болгон экспертизалар жана кошумча тергөө аракеттери жана оперативдик иш-чаралар жүргүзүлгөн. Шектүүлөрдүн көрсөтмөсүнүн негизинде анын сөөгү Нарындын Кочкор районундагы автожолдон 150 метр ары жакта 80 сантиметр тереңдикте көмүлгөн жеринен табылды. Кармалгандар Абдрахимандын ак түстөгү BMW X5 автоунаасын кара түскө боегонго жетишкен. Серепчилердин айтымында 90-чу жылдары кеңири тараган жашыруун кылмыштуулук учурда коомчулукта кайрадан күч алды. Ал эми укук коргоо органдары бул көрүнүштү башкара албай калды. Самое страшное в этом убийстве руководителя. Бул кылмыш ишиндеги эң өкүнүчтүү нерсе шектүүлөрдүн арасында укук коргоо кызматкерлери да болгондугунда. Бирөө Бишкек шаардык ички иштер бөлүмүндө иштеп кеткен болсо, бирөө жол кыймылын көзөмөлдөө органында иштеген. Алар убагында калктын белгилүү бир катмарында, башкача айтканда кафе, ресторан иштеткен ишкерлерден акча алып жүрүшкөн. Пенсияга чыккандан кийин да бул ишин улантууну чечкенде ишкерлер акча берүүдөн баш тарткан. Ошондо анан күч колдонуу болгон. 5 октябрда Хуфур Абдрахимандын тууганы, агасы 4 октябрда Бишкектеги Мадина базарынан чыгып кеткен бойдон табылбай жатканын айтып, милицияга арыз менен кайрылган. Бул факты кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине адам урдоо беренеси менен катталган. Учурда териштирүү процесси уланууда. Аяна Байтамирова, Бектур Калыков, Ош Бирим жаңылыктары.